салют достор жалпы биздин көрүүчүлөрүбүз жана угармандарыбыз менен амандашып дагы бир сонун жагымдуу видео ролигибизди баштадык анан бул роликте биз көрөрмандарыбыздан келген суроолорго токтололу дедик саламат клуб сайтынын ютуб каналында бизде видеолорго комментарийлер суроолор келип түшкөн ошондуктан угармандарыбыздын суроолорун жоопсуз калтырбастан биз ушул көрүүдө жооп берели деп чечтик бүгүн албетте коногубуз бар коногубузду тааныштырсам эне жана баланы коргоо улуттук борборунун педиатр аллергологу туратбекова алия туратбековна саламатсызбы саламатчылык иштериңиз ден соолугуңуз рахмат чоң рахмат сизди төрүбүздө көргөнүбүзгө абдан кубанычтамын сизге дагы рахмат анан албетте таанышканыбызга кубанычтабыз анан эң башкысы ушундай балдар үчүн деп өзүнүн кесибин өзүнүн жашоосун арнаган адамдар бар экендиги бизди кубандырат анда жогоруда айтылгандай эле бизде көрөрмандарыбыздан суроо келген ал суроо мындай дароо жооп бересек анда саламатсызбы бе? баланын ичи өтүп жатса ич өткөктү үй шартында кантип дарыласа болот эмнени ичиш керек эмнени жебеш керек диета кармаш керекпи мына ушул жөнүндө анда сизден кененирээк жооп алалык сөзсүз биринчиден бул диета кармоо диетанын ичине эмне кирет диетанын ичине бул биринчиден ич өткөк убагында сүттү рациондон алып коюш керек бул эми ич өткөктүн түрлөрү болот го баардык эле учурдабы негизи эле ичип өткөндө да көбүнчө негизи эле ичи өткөндө да сүттүү мисалы үчүн тамактарды алып коюш керек анан кийин экинчиден куурулган тамактарды алыш керек көбүнчө шорпо болуш керек шорпо мындай жеңилирээк болуш керек да анан шорпонун ичине ич өткөк убагында азыркы мисалы үчүн кээ бирклөр тооктун этин бышырып неметишет да шорпо кылыпчы бирок азыркы биз билбейбиз да тооктор тоок мисалы үчүн канда дегенооба анан кийин мисалы үчүн уйдун шорпосу болот койдун шорпосу бул дагы өтө аябай күчтүү болот да балагачы ошон үчүн сөзсүз мындай жеңил уйдун шорпосу болуш керек анан кийин мисалы үчүн дагы көркү ата энелер үйдөн күрүчтү дагы неметип бышырып беришет да күрүчтүн бышырып берсе дагы болот анан кайнатмасынберие кайнатмасын беришет ооба кайнатмасын беришет да анан кийин жер жемиштерден эмнеи болот жер жемиштерден банан болот анткени банан обволакивающий немелери бар да свойство катырат заңды катырат күрүч деле катырат заңды анан кийин жер жемиштерден жашыл кызыл ичөткөк убагында бербей эле туруш керек диетаны сөзсүз сакташ керек куурулган тамактарды бербеш керек соус специя кошулганда тамактарды бер беш керек анан дагы эмнени берсе болбойт көбүнчө ошо мындай курулган гаага с жок мисалы үчүн газдалган сууну обезвоживание учурда болуп атканда аны сөзсүз бериш керек анткени ич өткөк болуп атканда бала мисалы үчүн кусуп жатканда ал өзүнүн денесинде керектүү микроэлементтерди жоготуп баштайт андан кийин газдалган мисалы үчүн баржоми же регидрон деген дарылар бар да ошону берсе болот сөзсүз аз аздан бат баттан тез тезден кашык менен баланын жанына отургузуп алып ә, балага мисал келтирип мисалы үчүн сиз дагы ичип балага да ичтирип да көрсөтүшүңүз керек да анткени эптеп ичтириштин амалы ооба ооба анткени сиз балага жөн эле бере берсеңиз бала да мисалы үчүн аны кечке чейин иче бербейт да газдалган сууну деле биз өзүбүз деле көп деле ичпейбиз туурабы ошондуктан балага мындай мисал келтирип мына мен дагы баламды ичип атам сен дагы мына көрдүңбү ичишиң керек депчи сенин ден соолугуңа бул пайдалуу болот деп туура түшүндүрүп айтып бериш керек да балагачы анан кийин дагы диета жөнүндө эмне айтып кетем мына көбүнчө мисалы үчүн ата энелер ич өткөк убагында антибиотиктерди берип баштайт ушул жөнүндө айтып берсеңиз жакшы болмок анан элдин баары эле ойлойт антибиотик бала ооруса болду антибиотиктен башташ керек депчи биз азырынча антибиотиктен неметип атабыз мындайча айтканда колдонбогонго аракет кылып атабыз анткени биричи биринчи экинчи үчүнчү күнгө чейин буну мындай вирусный инфекция деп коет да сиз өзүңүз билесиз антибиотик вирустарды эч качан өлтүрбөйт биз антибиотикти берип атканда биз организмге мындай аябай кайта эле мындай күч келтиребиз да организмгечи ошол убакта ата энелерге айтып кетем балаңыз ооруп атса ичи өтүп атса сөзсүз үйдө эле отуруп дарылана бербей өзүңүз антибиотиктерди ала бербей педиатрга кайрылып туруп эле сурашыңыз керек да эч ә, качан үйдө отуруп антибиотиктерди да бербеш керек анткени эске айтып кетейин бул биринчи үчүнчү күн чейин башталып бул вирусный инфекция болот да андан мисалы үчүн төртүнчү бешинчи күнгө уланып кетсе ичи аябай күчөп өтүп атса то ал учурунда сөзсүз антибиотикти врач өзү жазып бериш керек да жакшы жооптор үчүн ыраазычылык айтам сизге биздин убактыбыз абдан аз калды ошондуктан угармандарыбыз менен коштошобуз жана кийинки уктурууда сөзсүз түрдө дагы кенен жоопторду ала аласыздар бүгүнкү коногубуз эне жана баланы коргоо улуттук борборунун педиатр аллергологу туратбекова калия туратбековна болду келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык айтабыз жана угармандар көрөрмандар сиздерде дагы суроолор бар болсо ден соолукка байланыштуу саламат клуб сайтында биздин ушул видеолордун алдына комментарий калтырыңыздар сөзсүз түрдө кийинкиде жооп беребиз кайрадан амандашканча